Эй, элдин көсөмдөрү, суранам, келгиле, жаштарды жалпысын биримдикке чакыргыла. Эй, имам, дамлалар, муфтийлер, эй, байлык үчүн чуркабай келгиле, бардыгың биригип, бүтүн элдин бардыгын биримдикке чакыргыла. Элдин баарын Садыр Жапаровго баш ийип, лидер катары шайлагандан кийин бир лидердин астына биригүүгө чакыргыла. Эй, элдин уулдары, суранам, келиңиздер, элди ойлогондор, элдин уулун шайладыкпы, болду. Бишкектегилер, кресло талашкан келесоолор, кое тургулачы. Менин партиям деп бөлүнгөндөр, кое тургулачы. Лидердин астына бириккилечи бардыгың, эй. Партияга бөлүнгөн партократтар, партияга бөлүнгөн патриот болмуш көрүнгөн акмактар, келесоолор, азыр партияны ойлой турган учур эмес. Азыр элди ойлой турган, жерди, мекенди ойлой турган учур. Келгилечи. Калп эле эмне деген патриоттуулук сөздөрдү партияңдын атына коюп алдың, бирок өзүңдүн жүрөгүңө, затыңа койгон жоксуң ошол атты. Мекеним Кыргызстан деп жүрөгүңдөн айткан жоксуң, биримдик деп дилиңден айткан жоксуң, республикам деп жан жүрөгүң менен айткан жоксуң. Жөн гана атта тилиң менен сүйлөйсүң, дилиң менен күйгөн жоксуң элиң жериңе. Бүгүн барып алып дагы парта талашып отурасың. Ана жерде бир эне баласынан айрылып отурат, ана агам көзүнөн, өзүнөн, денесинен айрылып отурат, а сен болсо партаңа кайгырып отурасың, бийликтеги креслоңо кайгырып отурасың. Суранам, эй, элдин уулдары, келгиле, партияңды ойлобо, элиң жериңди ойло. Ар бириңди бир Садыр Жапаровду шайлап турдуңбу, Садыр Жапаров бир лидердин аркасына бириккиле, бир лидердин аркасына биримдикке бириккиле. Эй, имам, дамлалар, акылмандар, университет, мектептин директорлору, ректорлору, көсөндөр, бүтүндөй жаштарыңды чакыр биримдикке. Ар бириңе кулак салган ошончо жамаат бар, жалпысын биримдикке чакыр, болду. Кимиңе кресло керек? Ушул абалда, ушул турган учурда кресло талашасыңбы? Кайсы жүзүң менен, кайсы бетиң менен? Мамлекетке кызмат кылыш үчүн креслого отуруу шарт эмес, турган жериңде кызмат кыла алычы. Я Рабби, мекениме тынчтык бер, эл жериме тынчтык бер, я Рабби. Эй, креслону көздөгөн келесоолор, маңкурттар, партиям деген майдаланган келесоолор, кое турчу. Элим жерим деп бирикчи, элим жерим деп бирикчи. اللهم صل على سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا رب العالمين, элиме жериме тынчтык бер, мекениме тынчтык бер, Ала Тоого тынчтык бер, бүтүндөй элге биримдик бер, бүтүндөй элге тынчтымак бер, ынтымак бер, я Раббим. Эй, элим жерим, суранам, бардың бир лидердин астына биригип тур убактынчалык. Мамлекетти укуктук талаага алып келип ал убактынчалык, тынчтыкты жаратып ал убактынчалык. Андан кийин эртең шайлоо болгон кезде азыркылар кайсы жүз менен барарсың, көрөрмүн. Бирок партия дебе, мамлекетим, элим жерим де, кресло дебей туруп, Кыргызстаным деп бардыгын кое тургула. Садыр Жапаровдон бөлөгүнө баш ийбей, кулак салбай тургулачы. Улуматтуулар, Жанар Акаев, Тилек, Улан Үсейин, суранам, кайра кайра элди көрүнгөн жерге чогулта бербегилечи. Мына бул жерде Таалайбек Сарбашевди колдоп аткандар болду, кайра чогулта бербегилечи, суранам, кое тургулачы. Эй, душка, кресло сага керек болсо, суранам, Мелис Мырзакматов, суранам, Таалайбек агабызды алып келип отуруп туруп, партияны кое тургулачы, бир лидердин астына бириккилечи. Аллах Таала, мекениме тынчтык бер, эл жериме тынчтык бер, душмандарга кор болуудан, залымдарга кор болуудан, бүтүн дүйнө элине уят болуудан өзүң сакта, я Раббим. Аллахумма салли аля саййидина ва набийина Мухаммадин ва аля алихи ва сахби ажмаин. Я Раббил Аламин, дуаларымды кабыл кыл, я Раббим. Элиме жериме тынчтык бер, я Рабби. Аллаху. Бир китеп окуй элекпиз. Отурабыз. Бир айлык агитацияңарды да көрдүм бардым. Бир айлык агитацияда ар кимиң өзүңдүн жеке планың, эртеңиң, элиң жериңдин максаты жөнүндө сүйлөгөн жоксуң. Бири бириңди ушактаган ушакчы катындын деңгээлинен түшүп кеттиң. Агитацияңдын бардыгын көрдүм. Бири бириңди жамандап, бири бириңди ушактап, бири бириңди гыйбат кылып, бири бириңдин акыңа кирип, арам этип, арам адамдын этин жеген арам менен гана алектендиң. Мына ошонун акыбети. Менмин деген лидерлер, бардыгың бириккен жоксуң, бөлүнгөнүңдүн акыбети ушул болду. Көрдүм бир айлык агитацияңды. Бардыгың парта, бардыгың креслону гана ойлодуң, Кыргызстанды ойлогон жоксуң эч кимиң. Бардыгың жеке бизнесиңди ойлодуң, Кыргызстанды ойлогон жоксуң эч кимиң. Көрдүм агитацияңды. Бири бириңди жамандаш менен алек болдуң. Бүгүн чыгып алып площадка, мына күнү мен турдум, мына жерде уктай элекмин, мен турдум, мен да татыктуумун деп кресло талашып отурушасың. Бириккиле.